бириккен улуттар уюму баткенде жабыркагандарга гуманитардык жардам көрсөтүүгө даяр экенин билдирди бул тууралуу нью йорктогу кыргызстандын буудагы туруктуу өкүлү миргүл молдоисаева менен буунун баш катчысынын саясий иштер жана тынчтыкты куруу боюнча орун басары розмари ди карло менен жолугушуусунда белгилүү болду анда Миргүл молдо исаева чек ара аймактарындагы ал боюнча маалымат берип үйлөрү өрттөнүп талкаланган объектилерди калыбына келтирүүгө көмөктөшүүнү суранды розмари Дикарло карло буунун жабыркагандарга гуманитардык жардам көрсөтүүгө ошондой эле буу системасын тиешелүү түзүмдүк бөлүмдөрү жана агенттиктер аркылуу эвакуацияланган тургундарга жардам көрсөтүү маселелерин кароого даярдыгын билдирди